Бишкек шаарындагы Сыдыков көчөсү 1983 жылы курулган. Буга чейин бир жолу да оңдолбогон. Учурда атайын долбоордун алкагында реконструкцияланып, жол боюндагы ашыкча таштанды төгүүчү жай, авариялык абалдагы бактар алынып, ирригация тармагы калыбына келтирилип, жолдун эки четине жөө жүргүнчүлөр үчүн тротуарлар курулууда. Узундугу 560 метр, туурасы 6 метр болгон Сыдыков көчөсүн оңдоп түзөө үчүн атайын мамлекеттик комиссия түзүлүп, экспертизанын негизинде гана оңдоо иштери башталган. Сыдыков көчөсүндө бир да тротуар дагы мындай жок болчу да. Ушу элдер айласынан ушу жол менен башчы аварийлык ситуацияга алып келчү да. Андан тышкары ирригация да толугу менен мындай айтсак 90% талкаланган. Ошо долбоордун негизинде 146 бак кылыш керек болчу. Жок, ошонун негизинде 2019 жылы комиссиянын негизинде ушу Сыдыков көчөсүндө толугу менен машина турган стоянкаларда алынган эсебинен 100 бак сакталып жатат да. Кыйылган бактын баарын бизде титулда каралган акча ошону Зеленстройго которуп беребиз. Ал ошо акчага анан жаңы бактар тигилиш керек да. Оңдоо иштери жүргүзүлүп жаткан Сыдыков көчөсүндө унаа токтотуучу жай толугу менен алынып, жүзгө жакын даракты сактап калууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Негизи жол боюндагы бак дарактарды кыюу боюнча Бишкек жашыл чарба ишканасы тарабынан кургап калган дарактардын ордуна жаңы көчөттөр отургузулат. Андыктан чоң долбоордун алкагында аталган ишкананын адистери бир катар текшерүүлөрдү мыйзам чегинде жүргүзүшкөн. Азыр иште бул Сыдыков көчөсүнүн боюнча айтып кете турган болсок, мына айтып кетпеди. 146 бак болчу проекция боюнча. Муну биз карап чыгып, жаштар үчүнчү айтып кетип, ошо жерде 58 бакка эме түшүлдү, ак түшүлдү. Ошо 58 бактын 23 багы бак бүгүнкү күндө жана өзүнүн срогун жашап, бак аварийный абалда кургап калган бактар экен да. Буга чейинки экинчи фазада жүрүп аткан көчөлөрдө бүгүнкү күндө бизге бул департаменттен где-то 3,8 млн акча түшкөн. Жолдун каражаты Кытайдан келген грантты негизинде камсыздалып, Чайн Эроот компаниясы тарабынан оңдоп түзөө иштери болууда. Белгилей кетсек, бул оңдоолор экинчи этаптын негизинде жүргүзүлүүдө. Буга чейин 2020 жылы жалпы 49 көчө бүткөрүлгөн. Ал эми экинчи этап 2021 жылы башталып, долбоордун алкагында 70 чакырым жол, 60 көчө каралган. Мындай аракеттер үчүн шаар тургундары ыраазы экендигин билдиришет. Азыр жолдорду оңдоп атканы бул абдан жакшы. Анткени жол абдан жаман болуп кеткен. Азыр берден жүрсөң дагы баары ойулуп жаман болуп калган да. А эгерде азыр бизге муну баарын жаңы типте жасап бере турган болсо, бизге абдан жакшы болмок. Мы жители Сыдыкова 178 этого дома. И несколько раз обращались и в Первомайский, в акимият Первомайского района, в мэрию. Биз Сыдыков көчөсүнүн жашоочулары бир канча жолу көчөбүздү оңдоо боюнча 1-май райондун акимиятына жана Бишкек шаарынын мэриясына кайрылганбыз. Көп кабаттуу үйлөр курулуп бүткөн соң башкы планга киргизип, андан соң жолдор оңдолот дешкен. Азырынча күтүүдөбүз кандай болоорун. Бирок тротуарлар курулуп, жолдорубуз жакшы болот деген үмүттөбүз. Сыдыков көчөсүнөн тышкардагы оңдоого берилген долбоордун алкагындагы чоң жана кичи көчөлөр бар. Мыйзам боюнча жол четиндеги майда дүкөндөр, унаа жайлары алынып, пайдасыз дарактар кыйылып, андан соң гана оңдоо иштери башталат. Эң негизгиси стандарттык эрежеге жана жол куруунун талаптарына туура келиш керек дешет адистер. Сарагүл Полотова, Руслан Бароненко, ЛТР, Бишкек.